Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул Айыл банктан көрсөтсөк, туугандар, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 103 сом 70 тыйын, рубль 1 12,5 тыйын экен. Мына, Айыл банк, көрүңүздөр. Бүгүн 11 февраль 2026 жыл, Бишкек шаары. Түшкү курстарды көргөзүп берип атабыз. Мына, Интер акча алмаштыруу жайында көрсөтөлү, туугандар. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 70 тыйын, рубль 1,13 тыйын. Эко Исламик банк: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 103 сом 50 тыйын, рубль 1,12,5 тыйын. 1000 рублуңуз банкта 1125 сом болот. Мына, бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом, рубль 1,13 тыйын, сатуу 1,14 тыйын. Туугандар, рубль боюнча 1000 рубль канча болот, 10 000 рубль канча болот дегендерге, 1000 рубль 1130 сом болот, 10 000 рубль 11 300 сом болот. 100 000 рублуңуз болсо, туугандар, 113 000 болот. 1 миллион рубль бар болгон болсо, 1 130 000 сом болот. Туугандар, мына, колдон келишинче айтып көргөзүп атабыз, сиздер колдоп көрүп туруңуздар. Кар, суукка карабай көрсөтүп берип атабыз. Бүгүн кичине кечигип калдык, кечирим сурайбыз алдын ала. Биз менен болуңуздар. Бакай банк: бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 103 сом 70 тыйын, рубль 1,12,5 тыйын, тенге 0,16,5 тыйын, юань 12 сом 40 тыйын, дирхам 23 сом 60 тыйын. Өтө суук, туугандар. Мына, кар жаап келди, кар, көрүңүздөр. Каналды колдоп, видеого лайк басканды унутпаңыздар, башка бир туугандарга бөлүшүп койгонду дагы унутпаңыздар, балким, курс валюталары менен кабардар болуп калар. Экспомани: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 30 тыйын, рубль 1,13 тыйын, фунт 100 сом. Бул жерде ар дайым. Миккейджиде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом, рубль 1,128 тыйын. Эң төмөн рубль ушул жерде. Мына, ушундай. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен Дон Кабар болду, Данияр. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар.